Өзүнүн аты менен Азамат палбан, машалла, соорун кылып койсун. Айбек, таштаба. Азамат палбандын сооруну 1000 сом. Мынакей, Толкундун аты менен, Кочкоров Толкундун аты менен Айбек палбан дагы болсо экинчи сорунду алып чыкты. Молдожалил айылынын палбаны, жаш палбан. Жонарык айылынын белгилүү палбаны Азамат досум болуп. Өзүнүн мынакей аты менен, көк аты менен. Карабулак каякта, Жонары? Кийинки сорун Айбек палбан, кел, сорун кылып койсун. Айбек. Жонарыктан Кочкоров Толкун мырзанын аты менен Айбек палбан экинчи сорунга таштады. Сорундар кылып койсун. Азамат мынакей, Азамат палбан өзүнүн по кличке Генерал деген аты менен сорунду алып чыкты. Мен колумдагы ат Генерал экен. 500 сом дагы да болсо келиши. Ой, оңор бий эмес, көрүңүз жаман. Жок. Оңор катта эмес. Кел, досум, Азамат, кел, дос. Мен мына нугусын ара көрмөй. Азамат палбан, азаматсың, Азамат палбан аман болсун. Биздин Шайдан айыл өкмөтүнүн атактуу балбаны Азамат палбан өзүнүн атында Генерал деген аты менен алып чыкты мынакей, машалла. 500 миң. 500 миң алдым дедиң. Азаматтын сооруну 1000 сом. Азыр чыгышы 500 сом, туугандар. Балам уулду кызды көргөсүнө аран. Рахмат. Муну Улаш минген ат ушул Азамат досумдун жаңы аты экен. Легендарлуу хандын уругунан экен. Жакшы ат экен бул да, кудай кааласа.